Ошон үчүн мына Кыргызстан бүгүн мына кандай өсүп атат, чын айтканда, өсүп атат. Кайсы жакты карасаң, мына экономиканы караңыз, кайсы жакты карабаңыз, мына милицияда эмес, жөнөкөй эле элде кандай болуп атат, канча жолдор оңолуп атат, канча үйлөр салынып атат, канча мектептер, детсадтар салынып атат, канча мына биздин эле ички министрликте канча зданиялар салынып атат. Ошон үчүн буга чоң салым кошкон мына Садыр Нуркожоевич менен Камчыбек Кыдыршаевичтин чоң салымы бар. Мен ойлойм, мына азыр биздин 2 жылдан бери көрүп атасыңар, кандай айлыктар да көтөрүлүп атат, пенсия көтөрүлүп атат. Мен ойлойм, мына жаш балдарга айтат элем, мына биздин мамлекеттин жетекчилери чоң салым, ушу эл үчүн, жер үчүн деген чоң кызмат кылып атат. А экинчиден, мен ойлойм, ушул талапка катары мына биздин ички иштер министринин кызматкерлери да өзүнүн милдетин так аткарып, коргоп силерди, тынчтык болот биздин жерге, Кыргызстан өсө берсин, алга, Кыргызстан! Баардык.